Достор, ассалому алейкум. Дал ушул холодильникти, мына бир тарабы морозильник, бир тарабы холодильник болгон ак түстөгү стеклянный Вес фирмасынын холодильнигинин карасын сурагандар барсыңарбы? Эки эшиктүү Авес фирмасынын кара түсүн сурагандар үчүн мына кара түсүн алып келип койдук, достор. Сенсорный, 333 литрге тартышкан холодильник, 192 литрге тартышкан морозильниги, бездушный иштейт жана ошондой эле мына функциялары дагы бар. Инвертор мотор. Бул деле ошол ак түстөгүдөй, акыркы үлгүдөгүдөй эле no frost. Эки эшигинде үчтөн чөнтөктөрү бар жана ошондой эле могул металлический.